Министрлер кабинетінің төрағасының орынбасары, су ресурстары, айыл чарба жана қайра іштету өнір жай министрі Бақыт Түрібаев, Қытайдың мамлекеттік кеңешінің вице-премьері Лю Гочун алтын кен ишканасында болды. Алғаш ишкана жетекчілігі жана жамаатыменен жұмысшы кеңешме өтті. Анда ишкананың өнігі келешегі талқыланып, негізгі мәселелер қаралды. Алардың ішінде орчундуулары, экологиялық жана өндіріштік қауіпсіздікті так сақтоо. Андан соң Бақыт Түрібаев менен Лю Гочун алтын ылгоочу фабриканы көрүп чыгып, учурдагы иштерге оң баа берилди. Жүрүп аткан иш жөнүндө абдан жакшы бир баа берилди десек болот. 90%ке чейин бүгүнкү күндө жергиликтүү эл ушул жакта кызмат кылып келатат. Анан эгерде экономикага салымын айта турган болсок, ушу абдан чоң ушу кумтөрдөн кийинки бүгүнкү күндө ишканалардын бири болуп эсептелет. Анан ушу визиттин алкагында ушу коопсуздукка, табиятка жанагындай экологический безопасность ошолор боюнча дагы абдан жакшы өздөрүнүн бааларын берди деп айтсак болот. Алтын кен Кыргыз-Кытай биргелешкен бирден бир негизги тоо кен ишканалардын бири. Компания тийиштүү талаптарды толук сактап, буга өзгөчө маани берет. Бул жолку жериндеги жолугушууда эки өлкөнүн өкмөт өкүлдөрү ишти көрүп чыгуу менен катар алдыда өнүктүрүү боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Ошондой эле бул жолугушууну ошол пландарды ишке ашыруу үчүн импульс катары кароого болот. Алтын кен ишканасы Чүй облусунун, анын ичинде Кемин районунун экономикалык социалдык абалын жакшыртууда өз салымын кошуп келери. Алдыда дагы бир катар мерчемдер бар экени айтылды. Келе жаткан 10 жылдыкта дагы ушу Дизин корпорациясы менен чогуу алтын кен чечкасы менен биргеликте Кемин районунда жалпысынан Чүй облусунда канча социальный проект болсо, канча деген жумушчу орун түзүүчү дагы ишкана ачабыз десе, ушунун баарына биз колдоо көрсөткөнгө даярбыз деп сүйлөшүүлөр жүргүздүк. Кыргызстан менен Кытай кызматташтыкты бул жаатта эмес бардык тармактарда бекемдөөгө умтуларын белгилеген Бакыт Төрөбаев эки тараптуу мамилелердин маанилүүлүгүнө токтолду. Эң негизги бул жерде дагы маселе бул кийинки биздин алда койгон пландарда ишке ашыруу. Анткени биз экономикалык жактан биз ушу Кытай мамлекети менен биз алака түзүү, алар менен соода алака түзүү, алардын жаңы технологияларын алып келүү, тажрыйбаларды алып келүү, биз ушул Кыргызстанда кайсы тармак болбосун, айыл чарба тармагы болобу, өндүрүшү болобу, билими болобу, ушул биз ушу Кытай мамлекети менен тыгыз байланышта алардын тажрыйбасын, технологияларын колдонуу жана үйрөнүү деген максатта ишти алып баратабыз. Белгилей кетсек, алтын кен компаниясынын 40% акциясы Кыргыз алтын ачык акционердик коомуна, 60% кытайлык Цзин корпорациясына таандык. Өткөн жылы алтын кенде 4 тонна алтын казылып алынган, быйыл дагы ушул көлөмдө кен алынары күтүлүүдө. Нурайым Бейшиналиева, Жумова Исманалиев, УТРК Чүй.